саламатсыңарбы Бүгін силер менен 8 сегизинчи химия предметин анданары оқып окуп үйрөнүүнү уланталык анда эмесе өтілі силерге өтүлө темасына көңүл бурсаңар сабактын темасы Кислаталардың классификациясы жана алынышы бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер менен кычкылтектүү жана кычкылтексиз кислоталардын кислота қалдығын түзүүчү элементтердин валенттүүлүгүн табууга үйрөнөсүңөр ошондой эле тектүү жана тексиз кислоталардын алынышына тажрыйбадан байкоо жүргүзөсүңөр анда сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй кислоталардын курамына анализ жүргүзүү үчүн биринчи кислотанын өзүн эске салып алалы силер көрүп турган бул кислотанын жалпы формуласы аш ик асид кислота калдыгы анда Мен сілерге төмендегі кислаталарды сұныштап көрейін. Кислата қалдығы әр түрді болған кислаталарға көңіл бұрғыла. Мисалы, H-хлор, H2S, H2SO4, H2SO3, H3PO4, жана HNO3. Мұндан башқадағы көп көптеген кислаталардың мисалдардың оқу кітептерінен таваласыңар. Азыр сілер кислата қалдықтарына көңіл бұрсаңар. аш хлор аш эки с кислота калдыгы андан кийинки кислоталарда со төрт со үч по төрт жана эно үч кислота калдыктарын көрүп турасыңар бул жерде силер аш хлор менен аш эки с кислотасынын калдыгын жөнөкөй экендигин көрүп турасыңар ал эми калган кислоталардыкын карасаңар эсо төрт со үч п о төрт эно үч кислота калдыктары татаал экендигин көрүп турасыңар жөнөкөй кислота калдыктарында кычкылтексиз ал эми татаалдардыкын карасаңар кычкылтектүү анткени кычкылтектин атомдорын көрүп тұрасыңар. мына ошентип кислоталарда силер менен кычкылтектүү кычкылтексиз кислоталар бар экендигин өткен сабакта дагы талкуулаганбыз анда азыр силер менен кислота калдыгын түзүүчү элементтин валенттүүлүгүн табууну үйрөнөлүк азыр силерге аш эки күкүрттүү суутек кислотасы менен аш эки со төрт күкүрт кислотасынын структуралык формуласын сунуштайын алардын структуралык формуласын карап туруп бул жерде кислота калдыгын түзүүчү элементтин валенттүүлүгүн жеңил эле айта аласыңар мисалы күкүрттүү суутекте эстики валенттүүлүгү 2, ал эми күкүрт кислотасында күкүрттүн валенттүүлүгү алты эмне үчүн анткени аларды силер өткөн сабактарда талкуулаганбыз структуралык формуладагы валенттүүлүк сызыкча менен белгиленет сызыкчанын санын санап анын валенттүүлүгүн жеңил эле айтканды үйрөнгөнбүз азыр болсо аларды валенттүүлүктүн эрежеси менен чыгарганды дагы үйрөнөлүк мисалы 2 s с күкүрттүү суутек кислотасында суутектин валенттүүлүгү 1 аныкы туруктуу ал эми кислота калдыгыныкы эмне үчүн эки эстики аны текшериш үчүн суутектин валенттүүлүгүн бирди атомунун санына экиге көбөйтсөк анда жалпы бөлүнчү сан эки болот ал эми жалпы бөлүнүчү санды күкүрттүн атомунун санына бөлсөк же болбосо экини бирге бөлсөк эки келип чыгат эмне үчүн бирге бөлдүк бир деген күкүрттүн атомунун саны ал эми формулада бир болсо жазылбайт бирок силер аны бир атом деп окуйсуңар мына ошондуктан бирге бөлдүк демек эки деген сан бул кислота калдыгы с бул сульфит деп аталат мына ушул кислота калдыгынын валенттүүлүгүн эки деп табат экенбиз бул албетте кычкылтексиз кислоталардыкы ал эми кычкылтектүү кислота аш эки со төрттүкүн кантип табабыз карайлы аш эки со төрт мен молекулалык формуласын жаздым стин кислота калдыгынын дагы күгүрттүн атомунун валенттүүлүгүн табыш үчүн кычкылтек суутек атомдорунун валенттүүлүгүн билебиз мына ушулардын жардамы менен табабыз Анда x-ті табуш үшін x бара бар, 2 көбөйтүлгөн 4, минус белгисин коёбуз, 1 көбөйтүлгөн 2, бара бар 6 деп чыгарабыз. 6 деген бұл күкүрттүн же кислота қалдығындағы кислота калдыгын түзүүчү элементтин валенттілігі Күкірт анын валенттілігі 6 екен. 6-ны кантип таптық Анткени кычкылтектин валенттүүлүгү 2, 2-ни 4-кө көбөйттүк, 8 болот суутектин валенттүүлүгү бир бирди экиге көбөйттүк анткени индекс эки экенин көрүп турасыңар 8 ошентип 2 экини алып 6 деп таап алдык бул түшүнүктүү болдубу анда бул мисал түшүнүктүү болсо эгерде жазып алга жетишкен болсоңор анда эмесе силер азыр бул суроого жооп берүү менен ойлонуп көрсөңөр суроону окуйун. кислота калдыгын пайда кылуучу элементтин валенттүүлүгүн табуунун кайсы жолу туура суроону мен азыр силерге окуп бердим азыр силерге сунушталган формулага көңүл буралы аш үч po о төрт орто фосфор кислотасынын молекулалык формуласы ал эми кийинки тарабында анын структуралык формуласы турат силер бул мисалдар менен өткөн сабактарда таанышкансыңар анда мен силерге жоопту биринчи сунуштап коеюн биринчи жооп X барабар эки көбөйтүлгөн минус 1 көп өтілген 1, барабар 5. Бұл шығарылыш туғыра келеве, ортофосфор кеселатасындағы фосфордың валент түйлігі қанчаға барабар, структуралық формада көріп тұрасыңар. Андан кейінгісін соныштайын, x барабар, 2 көп өтілген 4, минус 1 көп өтілген 3, барабар 5. 2 жооп төтен 5 деген жооп чыққан, демек фосфордың валент түйлігі 5, деген, 5. бирок бул чыгарылыштын кайсынысы туура азыркы формулага туура келет анда мен силерге багыт берейин көңүл бургула структуралык формулада фосфор кислота калдыгын түзүүчү элемент анын валенттүүлүгү бешке барабар анткени беш сызыкча менен байланышып тургандыгын көрүп турасыңар анда суутектин валенттүүлүгү бир бир эле сызыкча менен байланышып турат кычкылтектики эки аларды санаганды үйрөнгөнбүз бул структуралык формуладан таптык эми көңүл бургулачы молекулалык формуладан тапканда иксти табыш үчүн же кислота калдыгындагы кислота калдыгын түзүүчү фосфор элементинин валенттүүлүгүн табыш үчүн силер оозеки эле эсептөө жүргүзсөңөр болот мындан ары жазып эсептөөнүн зарылдыгы деле жок аны мындай жүргүзсөңөр болот мына силер көрүп турасыңар суутектин валенттүүлүгү бир индекси болсо 3, анда көбейтейіз 1-ді 3-ке. -кө, барабар 3 келіп çıқады. Андан кейін қышқылтектігі белгілі үкен білесіңдер. Қышқылтектің атомының саны 4, валенттілігі 2. 2-ні 4-ке көбейтсеңіз 8. 8-ден 3-ті 5 деген сан келіп çıқады. Азр сілер жауаптарды қарасаңдар 2-н төтең 5 тұрат. Бірақ азырқы чығарылышқа туура келген мысалы қайсысы болып 1-ші 2-ші албетте туура жооп экинчиси 2 екі көбөйтүлгөн төрт минус 1 көбөйтүлгөн үч барабар 5 деген жооп туура жооп болуп саналат ал эми бул жооп туура эмес экен анда көңүл бургула кийинки суроого көңүл бурсаңар кислотага туура келүүчү оксид кайсынысы деген суроо берилген азыркы эле формулалар сунушталды биз жогоруда кислота калдыгынын түзүүчү элементтин валенттүүлүгүн тапканды үйрөнгөнбүз азыр болсо бул кислотага кайсы кислота туура келет деген суроого жооп алалык көңүл буралы биринчи мен фосфордун оксидин сунуштадым п эки о үч деген кийинкисинде p эки о бешти сунуштадым булардын кайсынысы ушул кислотага туура келүүчү оксид болуп саналат суроо түшүнүктүү болсо мен силерге багыт берейин кислота калдыгын пайда кылуучу элемент фосфор көрүп турасыңар анда фосфордун валенттүүлүгүн биринчи таап алалык Біз жоғырда айттық, ал 5 валент деп анда сілер, молекулалық формулада дағы фосфордың валент валенттүүлүгү беш экендигин жоғырда тапқанды үйрендік. албетте анда тура жооп екіншісі болот эмне үшін, анткени бірінші жооп туура емес екендігін дәлілдейлі. Себебі, бұл жерде кислотадагы фосфор элементинин валенттүүлүгү бешке барабар болсо ага туура келүүчү оксидтин дағы фосфордун валенттүүлүгү бешке барабар болушу керек экен анда реакциянын теңдемесин жазганда мына фосфордун беш валенттүү оксиди бир молекуласы үч моль же үч молекула суу менен аракеттенишип эки молекула же эки моль фосфор кислотасын пайда кылат экен бул учурда жыйынтык чыгарсаңар оксидинде дагы кислотасында дагы фосфор беш валенттүү бул мисал түшүнүктүү болдубу анда азыркы ушул мисалдын жардамы менен силер азыр баардык кислоталардын формуласына кайра кайрылалы дагы алардын дагы оксиддерине туура келүүчү кислоталардын тапканды үйрөнөлүк көңүл бургулачы бул жерде кычкылтексиз кычкылтектүү кислоталардын мисалдарын айтып өткөм азыр силер менен кычкылтектүү гана кислоталар жөнүндө сөз кылып жатабыз анда эсиңерде болсун кислоталык оксиддердин суу менен болгон бирикмеси же гидраттары оксо кислоталар деп аталат оксо бул сөз кайдан келип чыкты силер билесиңер кычкылтектин латынча аты оксигениум демек кычкылтеги бар же кычкылтектүү кислоталарды оксокислоталар деп татап атап анда азыр силер менен таанышкан фосфордун 5 валенттүү оксиди 3 моль су менен реакцияга кирип эки моль кислотаны пайда кылды ага туура келүүчү оксиддин валенттүүлүгү дагы жана кислотада дагы фосфордун валенттүүлүгү 5 деп, деп жыйынтык чыгардык келгиле анда азыр силер менен бул оксидтикин таап көрөлүчү с үч жана аш эки о анда бул жерде оксидтин валенттүүлүгүн билсеңер кислотасын дагы таба аласыңар аш эки со төрт кислотасы туура келет эмне үчүн текшерели бул жерде со үч күкүрттүн алты валенттүү оксиди ал эми ага туура келүүчү кислота аш эки со төрт бул жерде күкүрттүн валенттүүлүгү алтыга барабар анда ушуга эле окшош кийинки мисалды сунуштайын с о эки оксидин билесиңер бул жерде күкүрттүн валенттүүлүгү канчага барабар эгерде тапканды билген окуучу болсо анда ага туура келүүчү кислотаны дагы таба алдык го деп ойлойм мен сунуштайын мына аш эки с о үч кислотасы туура келет табалык күкүрттүн валенттүүлүгү оксидинде дагы кислотасында дагы төрткө барабар демек кислота алдыгын пайда кылуучу элементтин валенттүүлүгү 4-күй барабар екендеген, J6-ға барабар екендеген, сілер өз алдың арша жоғырдағы мысалдардың жардамменен, x-тіғандай тап саңар, мысал H2SO4-түйін тап қарағамыз, ұшындайлығы H3PO4-түйін, H2SO3-түйін тап алардың 4 жана 5 валенту екендеген дәлілдеп қойсыңғыр болады. кислоталарды алуунун дагы кандай жолдору бар карап көрөлүк мисал катарында көмүр кислотасынын алынышын анда азыр силер тажрыйбага кылдат байкоо жүргүзгүлө көмүр кислотасы кантип алынып жаткандыгына тажрыйба үчүн мынакей биринчи идишке сууну куюп алдык ага лакмустун эритмесин тамчылатабыз лакмус эритмесинин өңү сия көк түстө экендигин билесиңер азырынча эритменин чөйрөсү нейтралдуу а ә кислота пайда болгондугун билиш үчүн бул түстү кызыл түскө өткөндө гана билебиз мына азыр газ өткөрүүчү түтүктү туташтырдык ал эми экинчи штативке жайгашкан колбага кальцийдин карбонаты салынган ага туз кислотасынын эритмесин куйсак көмүр кычкыл газы бөлүнүп чыгат бул реакция менен өткөн сабактарда да таанышканбыз пайда болгон көмүр кычкыл газы газ өткөрүүчү түтүк аркылуу экинчи идишке жиберилип жатат сууга жиберилип жатат эгерде көмүр кычкыл газы сууда эрип кислотаны пайда кылса кызыл түскө өтөт мына кызыл түскө өткөндүгүнүн себеби бул көмүр кислотасы алынды дегенди түшүндүрөт анда азыркы тажрыйбаны сүрөттөрдүн жардамы менен дагы бир жолу эстейли силер көрүп турасыңар биринчи стаканга суу куюлуп ага лакмустун эритмеси тамчылатылганда сыя көк түстү пайда кылды экинчи штативке пробирка жайгаштырылып ага кальцийдин карбонаты салынган кальций ц о үч формуласын жазып алсаңар болот ага туз кислотасын тамчылатканда бул экөө жакшы реакция кирип көмүр кычкыл газын пайда кылат деп теңдемесин түзгөндү үйрөнгөнбүз анда бөлүнүп чыккан газ газ өткөрүүчү түтүк аркылуу экинчи идиштеги стаканга барды натыйжада газ суу менен реакцияга кирип кызыл түстөгү түстү пайда кылды эмне үчүн анткени көмүр кычкыл газы сууда эрип кислотаны пайда кылды ошол себептен өңү кызыл түскө өттү анда бул реакциянын теңдемесин мындай кылып жазабыз силер менен азыр акыркы идиштеги же акыркы стакандагы кызыл түскө өткөндүгүн себебин түшүндүрүүчү реакциянын теңдемесин жасалык мен жаздым мына с о эки көмүр кычкыл газы ал газ өткөрүүчү түтүк аркылуу экинчи идиштеги стакандагы сууга келип кошулду натыйжада ш эки ц о үч деген көмүр кислотасы алынды бул тажрыйба түшүнүктүүбү анда көңүл бургула СО2 көміртектен 4 валентті оксиде. Көміртек 4 валентті. Аға туыра келі жүй кислата H2 co 3 көмір кислатасы. Демек оксидінде дағы, кислатасында дағы көміртектен валенттілігі 4 көбара бар. Бүрек балдар, бұл реакция тұрықсыз анкенесілер білесіңер көмір кислатасын тұрмышыңарда минералдық суысындықты елестетсеңер. Ал тез елі ажырап кеткен деген ошондуктан реакция кайталама болгондуктан теңдемеге карама каршы белгисин коюп коебуз азыр дагы бир кислотанын алынышы менен таанышалы кремний кислотасы кремний кислотасынын формуласын билсеңер керек анда тажрыйбада кандай заттар реакцияга кирип жаткандыгын эсиңерге сактап жазып отурсаңар байкоо жүргүзөлүк тажрыйба үчүн натрийдин силикаты аш туз кислотасы лакмус эритмеси алынды натрийдің силикатында лакмусту тамчылатсак көк түскө өтіп кетті. анткени эритменин чөйрөсү щелочтуу натрийдің гидроксиді күшті щелоч экендигин билесиңер азыр нейтралдаштырып алдық эми туз кислотасын тамчылатабыз Бұл учурда натрийдің силикатына аш хлор туз кислотасын кошсок қандай реакция жүрөт реакцияның натыйжасын элестеткиле алмашу реакциясы жүрөт кислота калдыктары алмашат силицимо үч менен хлор натыйжада реакциянын натыйжасында h эки силици о үч деген кислота пайда болду бул кислота чөкмө сууда эрибей турган кислота мына азыр стаканды төмөн каратканда да түшпөй тургандыгынан көрүп турасыңар андан сырткары натрийдин хлориди алынды реакциянын теңдемесин теңдеп коелу коэффициенттерди экини коюп теңдейсиңер анда бул реакциянын теңдемелерин жазалық келгиле тажрыйба үчүн натрийдин силикаты алынган Аға туз кислотасын қойғанда кремний кислотасы алынып натрийдин хлориди бөлүнүп шықты. теңдемени жазалық, натрийдин силикаты натрий эки селицимо туз кислотасы аш хлор Бұл жерде алмашу реакциясы жүрді деп айттым Күшті кислота аш хлорды қойғанда аның кислота қалдығы хлор начар бұл жердегі кислотаны сүріп чыгарат же силикатты құрамынан. анда реакциянын натыйжасында аш эки селицимо деген чөкмө пайда болду азыр силер стакандан көрдүңөр жана натрийдин хлориди алынды Бұл реакция демек кислотаны алуудагы кыйыр жолу болуп саналат анткени күчтүү кислоталарды начар кислоталардын туздарына кошкондо аларды сүрүп чыгаруу менен чыгарса болот экен анда силер кислоталардын активдүүлүк катарын билсеңер бул реакцияларды кайсы учурда жүрөт же жүрбөй тургандыгына жыйынтык чыгара аласыңар көңүл бургула силердин оқу китебиңерде төмендегідей таблицада ә, кислоталардын ирээттүүлүгү келтірілген. Оқу китебиңерди тапсаңар болады бұл таблицаны Ең күшті кислота астында жазылды Мысалы, аш 4 со 4 ең күчтүүсү экен ан эми кийинкилери аш хлор аш үч 4 аш 3 -NO үч кислоталардын активдүүлүгү бирдей андан кейінкін начар аш 2 со үч андан кийин аш эки с андан 2 3 көрдүңөрбү аш эки слицио үч ең начар кислота болғандықтан артында жазылып тұрады ирээттүүлүк бойынша сілер кислоталардын активтілігі бойынша кийинчерээк чоңураак таблицалар менен да танысасыңар азырынша азырынча шарттуу түрдө ушул кыска түзүлгөн айрым гана кислоталардын активдүүлүгүнүн ирээтин көрүп турасыңар анда азыркы таблицадан карап туруп табалычы аш эки слицио үч кайсы жерде турат жана аш хлор кайсы жерде турат силер жогорудагы реакциянын теңдемесинде аш хлор туз кислотасы кремний ә, кислотасын анын тузунан сүрүп чыгаргандыгын көрдүңөр себеби мына аш эки селицим о үчтүн астында турат алдында турат аш хлор ошол себептен ал сүрүп чыгара алды анда ушул ирээттүүлүккө карата силер кайсы учурда реакция жүрөт жүрбөй тургандыгын жыйынтык чыгара алат экенсиңер келгиле анда азыр силер алдындагы кислота туздан өзүнүн кийинкисин сүрүп чыгарарын билиш үчүн төмөндөгү көнүгүүнү ойлонуп көргүлөчү мен силерге сунуштайын мисалы натрий эки силицим о үч аш хлор натрий эки с о төрт аш хлор натрий эки со үч аш эки слици о үч натрий эки sо үч аш но үч булардын ичинен албетте биринчиси жүрөт экинчиси жүрбөйт ал эми калгандары жүрөбү жүрбөйбү силер өз алдыңарча жыйынтык чыгарып бул мисалдарга көнүгүүлөрдү иштеп койсоңор болот азыр бул суроого ойлонуп көрөлү кайсы кислота пайда болду тәжірибе үшін 7 грамм темір, 4 грамм күкірт алынды. Бұл екі затты ә, таразаға тартып алабыз алдын ала эмне екен деген сандық катычтар темасын өткөнсүңөр эки заттын аралашмасын ысыталы Ысытқанда әлбетте химиялық бирикме алынат темирдин сульфити темирдин сульфитин муздатабыз Мұздағаннан кейін аға аш хлор туз кислотасын қойсақ, натыйжада газ бөлініп шығады, Бөлініп шыққан газды газ өткөрүүчү түтүк аркылуу кийинки идишке жибердик бул жерде силер көрүп турасыңар суу менен газ эрип кайсы кислотаны пайда кылат бул мисалдарды жазып алган болсоңор анда алдыдагы суроого жоо берменен ойлонуп көргүлө кайсы кислота пайда болду биринчиси ашэкес күкүрттүү суутек кислотасы пайда болду экинчи туз кислотасы аш хлор пайда болду анда мен силерге туура жоопту түшүндүрүш үчүн мисалдарды көрсөтүп берейин экинчи үчүнчү стакандагы тажрыйбаларды эстегиле бірінші темір күкүрт менен реакцияга кирип темирдин сульфитин химиялык бирикмент пайда кылды аны муздатып туруп туз кислотасын куйганда темирдин хлориди пайда болып күкіртті суутек газы бөлініп шықты силер теңдемені өзүңөр теңдеп шығарып койсоңор болады демек туура жооп анда албетте биринчиси екен ал эми екінші жооп тура емес болып саналады анда эмесе бүгінгі сабағымызды жыйынтыктайлы силер менен бүгүнкү сабакта кислота калдыгын пайда кылуучу элементтин валенттүүлүгүн табууга мисалы күкүрт кислотасынын мисалында қарадық анда кислота күкірттің күкүрттүн валенттүүлүгү алты экендигин тапқан үйрендік бұл жерде кычкылтектики экини төрткө көбөйттүк коэффициенттин валенттүүлүгүн сутектикин бирге экиге көбөйттүк коэффициенттин валенттүүлүгүнү анан алты деп тапканды үйрөндүк ушул сыяктуу башка кислоталардыкын сілер өзүңөр таап көнүгүүлөрдү иштеп койсоңор болады андан сырткары силер менен алыныштар менен мысалы темирдин хлоридте аш экис бөлүнүп чыгат азыр эле тажрыйбада көрдүк ошондой эле натрийдин силикатына аш хлорду кошкондо кренний кислотасынын пайда болгондугун жана натрийдин хлоридин бөлүнүп чыккандыгын көрдүк балдар силер менен бүгүнкү сабакта кислоталардын классификациясына таянып алардын алынуу жолдорунун айрым гана мисалдарын карап өттүк силер бул мисалдарды дептериңерге жазып дагы бир жолу кайталап калган мисалдарды дагы өз алдыңарча иштеп көнүгүүлөрдү аткарганга аракеттенип көрсөңөр анда эмесе силерге бөлінген уақыт ушуну менен аягына келип жетти кийинки сабакта жолугушканга саламатта тұрғыла.